Гүлнур бул босогону аттаганда алдыда аны бакыт күтөт деп ишенген. Бирок кайненеси Салиманын муздак көздөрү аны биринчи күндөн эле тирүүлөй союп жатты. Бул тукумга сендей керек эмес, тирилик кылган катын керек эле деп Салима Гүлнурду ар бир кадамында кемсинтип, ичип жаткан чайына чейин кошуп жаткандай мамиле кылчу. Гүлнур болсо үнсүз ыйлап, баарын ичине жутуп жашады. Эң өкүнүчтүүсү жолдошу Азаттын абалы эле. Ал апасынын Гүлнурга кылган кордугун көрүп турса да, тескери карап кетчү. Түн ичинде Гүлнур жаздыгын кучактап, үнүн чыгарбай өксүп ыйлаганда, Азат, болдучу эми, апам карыган адам, мени эки ортодо кыйнабачы деп Гүлнурдун жарасына туз сепчү. Гүлнур бул үйдө өзүн тирүү өлүктөй сезе баштады. Кошунасы Зуура Салиманын ичиндеги жек көрүүнү ого бетер тутантты. Салима, бул келиниң өтө эле момун көрүнгөнү менен ичинде арамдыгы бар. Азыркы жаштардын баары телефондон ойнош күтөт. Бир нерсе кылып кармабасаң, уулуңдун башына мүйүз чыгарат деп кужулдады. Салиманын ичиндеги шайтан ойгонуп, Гүлнурду биротоло жок кылуунун жолун издей баштады. Салима кичинекей жашыруун камера сатып келди. Гүлнур жумушта, окуучуларына сабак өтүп жаткан учурда Салима анын уктоочу бөлмөсүнө ууру сыяктуу кирди. Гүлнурдун атырларын, кийимдерин жек көрүү менен жыттап, акыры камераны терезенин алдындагы гүл идишке жашырды. Эми көрөбүз, ким экенсиң деп Салима өзүнчө күбүрөнүп жатты. Гүлнурдун ден соолугу күндөн күнгө начарлай берди. Салима анын тамагына атайын башты айланта турган чөптөрдү кошуп берип жатты. Гүлнурдун башы айланып, кулагына ар кандай үндөр угулуп, акылынан ажырап жаткандай сезилди. Салима болсо Азатка, карачы, аялыңдын түрүн, бул же жинди болуп баратат, же бир күнөөсү бар деп Гүлнурдун акыркы таянычын да сындырып жатты. Ишемби күнү Азат менен Салима алыскы айылга тойго кетишти. Гүлнур үйдө жалгыз калды. Денеси калтырап, башы зыңылдап турса да, ал үйдү тазалоону чечти. Балким тазалык кылсам, ичимдеги бул оордук кетер, деп ойлоду байкуш келин. Бирок бул күн анын бүт өмүрүнүн трагедиясына айланарын билген эмес. Гүлнур шкафтын эң үстүңкү чаң баскан текчесин сүртүп жатып, эски журкандар арасында бекитилген темир сандыкчаны көрүп калды. Ал сандыкчадан кандайдыр бир коркунучтуу сууктук сезилип турду. Гүлнур аны жерге түшүрүп, бычак менен ачкычын бузуп ачты. Ичинде чаң баскан, саргайган кагаздар жаткан эле. Сандыктын ичинен Салиманын жаш кезиндеги сүрөтү чыкты. Сүрөттө Салима бир бейтааныш эркекти кучактап, бактылуу күлүп турган эле. Сүрөттүн артына менин жалгыз сүйүүм Болотко, күйөөм командировкага кеткенде сени күтөм деп жазылган саптарды көрүп, Гүлнурдун оозу ачылды. Гүлнур сандыктын түбүнөн калың күндөлүктү тапты. Аны ачып окуй баштаганда денеси дүркүрөп кетти. Бул Салиманын 30 жылдык жалган жашоосунун далили эле. Салима жаш кезинде күйөөсүнүн көзүнө чөп салып, Болот менен жашыруун жолугуп жүргөнүн ийне жибине чейин жазган экен. Эң акыркы барактарда Салима мындай деп жазган: "Бүгүн Азат 1 жашка чыкты. Күйөөм аны өз балам деп сүйүнүп, маңдайынан өпсө, жүрөгүм калтырап кетет. Азаттын атасы Болот экенин күйөөм билсе, мени тирүү калтырмак эмес. Бул күнөөнү көргө чейин алып кетем." Гүлнурдун колунан күндөлүк түшүп кетти. Гүлнур керебеттин четине отуруп алып, өксүп ыйлай баштады.
Ал камера бар экенин Салима аны аңдып жатканын таптакыр билген эмес. Кудайым, бул кандай гана адилетсиздик. Салима апа, сиз мени ойноштук менен күнөөлөп жатасызбы? Сиз 30 жыл бою ушул жалган менен кантип жашадыңыз? Азат атамдын эмес, башканын баласы экенин билсе эмне болот деп боздоп жатты. Кечинде тойдон келген Салима Гүлнурдун бөлмөсүнө кирип, камераны алып чыгып кетти. Анын жүзүндө "Сени таптым, эми үйдөн кууп чыгам" деген жеңиштин күлкүсү бар эле. Ал Гүлнурдун кимдир менен сүйлөшкөнүн көрөм деп толук ишенген. Салима кошунасы Зуураны чакырып келип, ноутбукту ачты. "Азыр көрөсүң, Зуура, бул келиндин бет кабын сыйрыйм" деди. Бирок видео башталганда Салиманын өңү кубарып, деми кысыла баштады. Экранда Гүлнур эмес, Салиманын 30 жылдык өлүк сыры сүйлөп жаткан эле. Видеодо Гүлнур күндөлүктү колуна алып, Салиманын болотко жазган каттарын үн чыгарып окуп жаткан эле. Азаттын атасы Болот экен деген сөздөрдү укканда Салиманын колунан ноутбук түшүп кетти. Зуура болсо оозун ачып, "Салима, бул чынбы? Азат Болоттун баласыбы?" деп сурады. Зуура дароо өзгөрдү. "Эй, Салима, эгер мага азыр 100 000 бербесең, бул видеону бүт айылга таратам. Азатка барып айтам" деп Салиманы коркута баштады. Салима өзү курган тузакка өзү түшүп, жерде кансырап жаткандай сезилди. Ошол учурда Гүлнур бөлмөгө кирип келди. Ал баарын көрүп турду. Ноутбукту колуна алып, "Зуура эже, кетиңиз бул жерден. Эгер бул сырды бирөөгө айтсаңыз, мен сизди сотко берем. Далил менин колумда" деп аны үйдөн кууп чыкты. Гүлнур өзүн кордогон кайненесин сактап калды. Зуура кеткенден кийин Салима Гүлнурдун алдында тизелеп отуруп калды. Ал биринчи жолу келинин эмес, өзүн жек көрүп жатты. "Кызым, кечир мени маскара кылба, Азатка айтпа" деп Салима өксүп ыйлады. Гүлнур унчукпай, анын ыйына карап турду. Гүлнур ашканага барып, мешти жакты. Салиманын 30 жылдык жалган жашоосу жазылган күндөлүктү отко таштады. Күндөлүк күйүп жатканда Гүлнур: "Бул сырды мен өрттөдүм. Азат эч качан билбейт. Бирок Салима апа, мындан кийин мени кордогонду токтотосуз" деди. Ошол күндөн баштап үйдө тынчтык орноду. Бирок бул тынчтык бакыттын эмес, коркунучтун тынчтыгы эле. Салима келининин көзүн карай албай калды. Азат болсо эч нерсени билбей, апам менен Гүлнур акыры тил табышты деп кубанып жүрдү. Окуянын аягында Гүлнур баарын кечирди, бирок анын жүрөгүндөгү жара айыккан